министрин өкүлү да келди, зам министр баяндама берет, урматтуу депутаттар. Жалпысына маалымат окуп коюп эле каралган. Рахмат. Саламатсыздарбы? Башка берем маалыматты. Уруксат этиңиз, орус тилдери байрал. Урматтуу эл өкүлдөрү, уруксат берсеңиздер. Маалымат болсо орус тилине даярдантыр, орус тилинде берсек. Информация по уголовному делу номер 58-17-967 по факту убийства Улана Салянова. 6 ноября 2017 года в 1:30 ночи неизвестные лица в количестве 3 человек, одетые в темную одежду, в масках и в перчатках, ворвались в дом без номера по улице Достоевского, расположенного в жилмассиве Кокжар Аламединского района Чуйской области, где в гостиной комнате произвели 2 выстрела из неустановленного пистолета хозяина дома Салянова Улан Джинишбекович, 75-го года рождения, после чего скрылись с места происшествия. В результате полученных огнестрельных ранений Салянов по дороге в больницу скончался. В тот же день, по данному факту, следственной службой Аламединского района было возбуждено уголовное дело по статье 97, часть 2, пункт 14. В дальнейшем расследование данного уголовного дела было поручено следственной службе МВД Кыргызской Республики. Приказом министра внутренних дел по данному убийству создана следственная оперативная группа в составе оперативных работников и руководителей подразделений центрального аппарата МВД, Главного управления внутренних дел УВД города Бишкек, УВД Чуйской области. По целях раскрытия данного уголовного дела проводится нами весь комплекс оперативно-розыскных мероприятий. В настоящее время по нашим версиям примеряется к совершению данного преступления ряд лиц, а также намечены дополнительные мероприятия. Все, у меня все, спасибо большое. Рахмат. Урматтуу депутаттар, маалыматты уктуңуздар. Негизи маалымат угабыз деп чакырдык элек, урматтуу депутаттар. Ошо менен кетелүү, кандай дейсиздер? Маалымат угуу болчу негизи. Тергөө иши жүрүп жатыптыр. Уктуңуздар маалыматты. Данияр Садырбек, сиз отурушуңуз болот. Садырбаевич, кечиресиз. 6-й микрофон, процедурный маселе боюнча. Дастанбек Ратисбекович, я хочу попросить, чтобы депутаты задали вопросы после информации, потому что информация очень короткая, и уточняющие вопросы мы хотели бы задать. Анда добушка коюп коелу, биз маалымат катары деп айтканбыз, эртең менен күн тартибине киргизип атканда. Урматтуу депутаттар, анда добуш берсеңиздер, суроо берүү үчүн боюнча. Добуш берип коюңуздар. Макул 60, каршы жок, бары 60, катталды 100. Добуш өттү. Урматтуу депутаттар, суроого жазылсаңыздар, суроо болсо. Таблон бериңиздер. Суроо берүүчү депутат Нышановта. Рахмат. Урматтуу замминистр, айтыңызчы, мына коомдо ар кыл пикир болуп атат. Бир топ иштер жүрдү деп кече фракцияда да бизге айтты. Эми көп нерсе бул тергөөнүн купуясы деп айтылбады. Негизи мындай баягы ийизге түшкөн жагдай барбы, ачылат деген сиздин өзүңүздүн жеке замминистр катары пикириңиз кандай? Бир
Канча пайызға барып қалды ачылыш үшін? Рахмат берген сұрағыңызға. Урматты депутат, кешіріп қойыңыз, мұнда айтқанда бұл қылмыштың артынан ізінен түшіп, бүгінгі күнде ұшыл қылмышқа тиешелі деп тұрып, біз шек санаған қылмышкерлерінің артынан бір топ ықшам жұмыстарды алып бардығыз. Айта кетсек, бұл жерде уақытылы қармау үшінші айда да қармалған қарақшылықтар мен қармалған кісілерді шек санап тұру үстінен іштерді алып бардығыз. Бірақ болса, мұндайша айтқанда бұның бір пайыз түрінде бұл қылмыш ашылады, же бұл қылмыш ашылбайды деп айта алмайсың, не дегенде біздің алдымызда тұрған әрбір қылмыстың артынан біз із сүйелікті қуып, іздің артынан қуып тұрып қылмышты ашқанға әрекет қыласыз. Толығымен, 100%мен әрекет қылып тұрып істеп отырасыз. Жоқ, мұндай да, мына сіз бір топ тәжірибеңіз бар да, 20 жыл, 15 жыл бар. Шол структурада істеген. Же көшеден де келіп замминистр болдыңыз ба? Жоқ, 25 жыл тәжірибе. Мына 25 жылдық тәжірибе. Мұнға шейін көп істер болды, ошаларда баяғы ізіне түшкенде біліне бастайды да, мына тегіл бұл, мысалы мындай айландырып келгенде ортаға қамала тұрған мезгіл болып қалады да, эми ошондойго жакындап калдыбы же эч нерсе жокпу деп атам да мен ошо. Жок, эч нерсе жок деп айткандан биз алыспыз. Бүгүнкү күндө айта кетсем, бир топ түрдүү экспертизалар дайындалган. Экспертизалар менен ошол жерден кылмыш болгон жерден далил буюмдар алынган. Ошол далил буюмдардын үстүнөн да иш алып баратабыз. Биз болсо бул жерден бүгүнкү күндө мындай кыска мөөнөттө же ушуга тиешелүү кишилердин аты жөндөрү аныкталды деп туруп айткандан айта албайм, бирок иш алып баратабыз. Жок, эми адамдардын айтына, адамдардын айтыштын кереги жок. Ну, мен айтканымды түшүндүңүз да, кыргызча жакшы түшүнөсүзбү? Мен сизди түшүндүм. Ошо мындай изине түшүп калат го. Мисалы үйдөн деле бир нерсе жоголсо билип каласың да, тигил же бул кошуна алат деп. Ошондой эле премьерде ачылышына. Кечирип коюңуз, мен изине түштүм деп туруп айта албайм бүгүнкү жердечи. Азыр айта албайбыз. Изине түштүк деп туруп айта албайбыз. Кечирип коюңуз. Анда эч нерсе жок экен да? Эч нерсе жок деп айта албайм, бирок изине түшкөн жокпуз, кечирип коюңуз. Анда кандай болуп калат? Купия сырлуу булчу. Муну болсо изине түштүм деп турасыз, бирөөнүн мүмкүн даже биз шек санаган бирөөнүн азыр айтканда да изине түштүм деп туруп айта албайм биз. Анын да бир топ жумуштары бар. Жок, эми тергөө амалдары бар. Жок, тергөө амалын түшүнүп атам. Мен да жогорку билимдүүмүн. Жок, негизи айтып атам да, ушул жумуштун ачылышына бир кандайдыр багыттар болду. Жумуштар болуп атат. Кудай жумуштар болуп атат. Биздин оюбуздай болсо, мынча пайызына барып калдык деген бир план болот. Пайыз пайыздап айта албайм, кечирип коюңуз. Бирок жумуштар болуп атат. Толук кандуу жумуштар алып барылып жатат бүгүнкү күндө. Мен түшүнбөдүм да, же жумуш барбы, же жок экен азыр. Урматтуу депутат, бүгүнкү күндө кылмыш козголуп, бул жерде тергөө ыкчам тергөө тобу түзүлүп, ошол ыкчам тергөө тобунун бүт барып ким ошол топто түзүлгөн болсо, кызматкерлер ар бири өз багыты менен иштеп атат бүгүнкү күндөчү. Ал бүгүнкү күнүмдүк болгон жумуштун жыйынтыгын күндө чыгарып туруп, ошондон жаңы багыттамалар чыкса, ошондон жаңыдан багыт берип туруп иштеп атабыз бүгүнкү күндөчү. Бирок болсо мынул пайыз түрүндө айта албайм мен, мынанча пайыз болуп калды же жакындап калдык депчи. Үмүт барбы анда? Үмүт. Үмүт бар, сөзсүз түрдө үмүт бар. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Масалиев Искак Абсаматовичте. Жолдош замминистр, мындай суроо Данияр. Туура сиз азыр изилдөөнү айта албайсыз, дагы жасаган кадамдарды айта албайсыз, бул туура эмес, мен түшүнүп турам аны. Бирок эмнеге эртеси күнү силер бул жерде саясий мотив жок деп жыйынтык чыгардыңар, мен ошону түшүнбөй атам. Айтып бериңизчи, эмне себептен мындай жыйынтык чыгардыңар? Себеби менин түшүнүгүм боюнча Айда Жеңишбековна прокурор болуп бир топ жыл иштеди, туурабы? Ал кандай иштеди, ишмердүүлүгүн кандай баалаган, анан башка кеп. Кээ бир адамдарды жоопко тарткан, кээ бирди кызматтан бошоткон. Анан бул жерде эгерде ошондой себеп болсо, ал силер эртеси күнү эле интернеттерге чыгарып алып, жок, андай саясат жок деп атасыңар. Эмне себептен да жыйынтыкка келдиңер силер? Бул жерде бир жыйынтык боло турган бир себеби бар. Урматтуу Исак Абсаматович, кылмыш болгон жерде, ошол жерден окуя болгон жерде, ошол жерден үйдөн маркум болгон кишинин аялы да бар эле, уулу да бар эле. Келгенде ошол кылмышкерлер кирип келгенде акча талап кылган биринчиден элечи. Ошол жерде мындай тирешип туруп калганда, байке акчаны эле бериңиз, акчаны берсеңиз биз кетебиз деген сөз чыккан ошол жерден. Ал жерде мына сурак протоколдор да бар, ошол көрсөтмөлөр бар. Акча талап кылган жери бар. Суроо берген. Так суроо берген да ошондочу акчаны. Ал далилденгенби ошо? Далилденген, сурак протоколдор. Өтүп кеткен кишинин аялы ушул сөздү кылып атабы? Ооба. Суралганда. Экинчи суроо.
Мына коркунучтуу эң жаман болуп атат, маскачан пистолет менен үйдүн ичине кирген. Акыркы жылда канча факт ушундай кылмыштар болгон, айтып бересиңби? Туура айтасыз, бул акыркы жыл эмес, бизде бүгүнкү күнү болсо Бишкек Чүй областы боюнча болгон азыр каракчылыктардын бүт баарын көтөрүп атабыз. Бети ачылбаган бир Чүй областы боюнча 44 каракчылык бар. Бирок ал жерде маскачан деген кылмышкер бизде бир эки фактылар бар, бирок ал жерде көбүрөөк жерде кармалгандар бар, изи суу электе. Бүгүнкү күндө айта кетсек, ошондой почерк менен болгон каракчылыктардын баарын, бети ачылгандарын, бүгүнкү күндө кээбиркилери кармалып, кээбирки кылмышкерлер кармалбай алгандардын, издөөдө жүргөн кылмышкерлердин баардыгынын азыр үстүнөн изилдөө иштери жүргүзүп атабыз, текшерипчи. Мындай ой пайда болуп атат да коомчулукта. Мындай абдан татыктуу, эми кавычка туура эмес, жакшы жаман мааниндеги татыктуу жол менен кылмыш жасалды да, даярданып курал менен кийимчене. Бул жерде же аскер күчтөрү же өзүңөрдүн кесиптештериңер аралашкан мүмкүнчүлүк болушу мүмкүнбү? Урматтуу иштен кеткен бир жерде кандай болгон? Бүгүн биз айта кетсек, мына силерге алдын ала бир маалымат бере кетейин анда. Ошол жерде колдонгон куралдын алдын ала соттук баллистикалык экспертиза алганбыз. Кылмыш болгон жерден бир ок, эки гильза алынган 9 мм калибрден. Бүгүнкү күндө ошонун үстүнөн соттук баллистикалык экспертиза менен текшерүү иштери жүргүзүп атабыз да, ошол эле учурда текшерүү иштерибиз азыркы мына кылмыштын тергөөсү толук кандуу жүргүзүлүү максатында жалпы ички иштер органдарын жана башка күч органдарын кызматкерлерин ошол күнү кылмыш болгон күнү же кылмыш болоорго чейин ар дайыма жанында алып жүргөн укук менен берилген курал жарактары болсо ошонун бүт баарын алдыртып криминалисттик текшерүү иштерин жүргүзүп кайтадан текшерүү аттырып туруп отстрел кылып туруп ордуна алынган гильза менен октор менен текшерип салыштырып атабыз. Ал эми бүгүнкү күндө бул катарга кирген өз убагында мындай наградной катары берилген курал жарактар, аларды текшерип атабыз. Ошол эле учурда берки частный охранный предприятие ошол 9 миллиметрлик калибрде атылган иш же Байкал куралдары болсо аларды текшерген иштерин алып барып атабыз. А бул эмне травматик менен аткан бекен? Жок, бул жерден охрана агентствода боевое оружие барбы? Пистолет системы Макарова. Да, охрана агентствода боевой курал барбы? Калибр 9 миллиметров дейт, ал жерде травматический пистолет 10-й категории деп коет, который он стреляет. Заряд пороха меньше, но он такой же 9-миллиметровый. Мы не исключаем просто возможность, поэтому проверяем его тоже. Но фактически мы стоим на том, что по данным экспертизы, судя баллистической экспертизы, выстрелы производились из пистолета системы Макарова. Можно или... Сэр, был кылмышты ачышыңар керек. Ачабыз. Ачкыла. Ачышыңар керек. Был это честь вашего мундира. Если вы не раскроете и не выполните всех обязательств, возложенных на вас законом, тогда грош вам цена будет. Завтра будет стрелять всех. Биз мындай жетип калдык да, акыркы учурда милицияны тонап атышат, таможникти тонойт. Ал эми мына жетип калдык, депутаттын бир тууган энесинин үйүнө барып туруп эле ачык эле атып таштаган. Бул таптакыр мындай силерге мындай чоң көлөкөгө алып келет да, иштегиле, иштегиле, ачкыла. Жарайт. Рахмат. Кийинки сөз депутат Акаев Жанарбек Куанышевичте. Рахмат. Бул окуя абдан жаман окуя болду. Өзгөчө мына бийликтерге авирия алып келбей турган окуя болду да. Биз ошол үйдө болдук, Данияр Сатарбаевич. Ошол маркумдун үйүндө болдук. Анын тегерегинде эки этаж, үч этаж хан сарайлар толуп турат экен. Ал жигиттин үйү кадимки ортозаар бир кыргыздын үйү экен да, жупуну. Керек болсо ошол жерде занавескасы жок дейт. Минген машинесин караңыз. Варата койгонго акчасы жок. Мына ушундай бир абийирдүү таза жашаган адамдардын үйүн мындай көрсөң эле билесиң да. Анан кандай уурлар дейм да, бул мындай ошондой чоң жанагындай атайын даярдыктагы брслер менен жанагындай жилеттер менен жиптер менен барып анан ошондой практикада болобу негизи? Ошондой анан жупуну үйгө киреби дейм да, акча сураганы. Ушул кандай болот? Рахмат берген сурооңузга. Эми ал жерден мындай кылмышкерлердин бүгүнкү күндө кармалгандан кийин булардын до конца такталат. Бирок болсо андай үйгө кирген күнү биз деле ойлоп атабыз, бул үйгө кирер астын болсо ал жерден бир топ булар алдын ала мындайча айтканда карап даярданып көрүп жүргөн, мүмкүн сырттан маалымат жыйнап көргөн. Ал эми бул кандай ой менен ошол үйгө кирди же болбосо эмне себептен жанында турган эки этаж же үч этаж үйгө кирбестен, ошол хан сарайга кирбестен ушул үйгө кирди деген маселени анан айтып бере албайбыз маалымат. Бирок болсо
Эми бул жерден бир эле бүгүнкү күнү мына Чүй областынын же мына Аламдин районунун бул жаңы конуш болуп турат. Ошол эле катарда мисалы үчүн башка Чүй областы же башка республикада деле кирген кээ бирки үйлөрү болот. Мындай ал жерде деле мындай сырттан эле көргөндө үйүндө эчтеке жок деген маалымат менен эле кирип жүрөт элдерчи. Мен ойлойм бул жерден сөзсүз түрдө 2 этаж же 3 этаж үйдүн үйгө киргенден көрө ал жерде кээ бирки даже кылмышкерлер ойлойт ошол үйлөрдө болсо же охранасы бар же решеткасы бар же сигнализациясы бар деп туруп мүмкүн кээде ошондой ой укугу бар туруп эле киргендер деле болот эми бир односторонний айтканда деле болбойт эми. Мисалы ошол саатта ошол убакытта мындай бизде күч органдарында ушундай мүмкүнчүлүктөр барбы? Жанагы анча мынча саясатчылардын жүргөн жерлерин аныктап коет го. Ошондой мүмкүнчүлүк барбы? Мисалы саат 1:30 ушундай сотовый телефондор, ушундай номерлер ошол жерде жайгашкан дегендей аныктап кое турган бир мындай аппараттар бар бизде. Эми аны бул жашыруун маалымат бүгүнкү күнү ал иш чаралар алып барылууда. Эми антип туруп азыр айтып туруп ошол жерде бүгүнкү так же айтып же болбосо уюлдук бир телефон колдонуптур деп туруп айткандан мен антип айта албайм. Бүгүнкү күнү мына ал иш чаралар болсо соттун санкциясынын негизинде алып барылып турат бүгүнкү күнчү. Ал башкы прокуратура менен макулдашылып санкциялар алынып ошол кылмыш иштин негизинде алып барылып атат азыр. Рахмат. Мен азыр Искак Абсаматовичтин сөзүнө кошулам да, бул кылмыш сөзсүз ачылыш керек. Анан сиз жөнүндө дагы мына өзүңүз жөнүндө буга чейин бир канча кылмыштын бетин ачкан мындай профессионал адис катары айтып жүрүшөт. Бир канча сыйлыктарды алдыңыз. Ошон үчүн бул ишке мындай кайдыга карабай, анткени коомчулук күтүп атат да. Эртең менен парламентте айтканда дароо эле чакырып мындай маселе кылбасак дагы жакшы болот эле. Анткени парламент чакырабыз, келет келбейт, министр жок андай мындай деген сайын коомчулукта күмөн саноо күчөп атат. Анткени өзүңөр көрүп атасыңар, мындай бир тараптуу ойлонгонго мажбурлаган учурлар болуп атпайбы? Ошон үчүн бул иш сөзсүз мындай ачылыш керек деп ойлойм да. Муну парламент керек болсо ай сайын контролдоп биз бул ишке кызыктар экенибизди мындай айтабыз. Анан ошол эле учурда жанагы ок чыгарылганда мисалы 10 секунд ошол эле үй бүлө мүчөлөрү менен биз деле сүйлөштүк. Алар ошол баласыз деле аялы деле айтып атат, биз акча сураса акчаны деле бергенге даяр болчубуз. Бирок алар аны күтпөстөн дароо мындай бир максаттуу келип туруп ушундай ок чыгарган. Эми ок чыгарбайт болчу деп ойлойбуз да бир. Бул эми тергөөнүн иши албетте, муну күтөбүз. Кылмышкер менен сиз ошол жерде болсоңуздар, ошол кылмышкер менен бир кылмышкер менен маркум болсо экөө күрөшүп кеткен, алышыпчы. Алышып кеткен учурда ошол жерден тиги тапанча менен маркумду көздөй 2 жолу тапанча менен аткан. Ал жерден окту тийген жерлеринде бүт баарын аныкталып биз деле ошол жерге барып көргөнбүз. Бүгүнкү күнү мына силер айтып кеткен могул маселелер боюнча бүт иш чарасын алып барып атабыз. Эртең менен кечке чейин өзүм мындай ар бир убакыт келип туруп көрсөңүздөр болот, ошол тергөө ыкчам тобун чогултуп өзүм жумушту алып бараткам. Ал эми бул жерде эл өкүлдөрү чакырганда келбей койгон ойдон алыспыз. Ар бир учурда эле келип туруп жооп бергенге түзмө түз өзүм жооп бергенге даярмын келип туруп. Министр болсо иш чара менен Жалал Абад областына кеткен, бирок мен ушул жерде туруп жооп берем. Рахмат. Кийинки сөз депутат Никитенко Наталья Владимировна. Я хочу продолжить в чем-то вопрос коллег. Уже было сказано, почему в тот же день министерство заявило о том, что нет политической подоплеки. То есть еще не отработаны другие версии, да, еще до сих пор, в общем-то, ничего не ясно. По вашей же информации вы ничего не нашли. Тем не менее, вы поторопились заявить. Это санкционировал министр? Министр не санкционировал. В части политической, как вы говорите, подоплеки, нами проводятся мероприятия. Исходя вот из показаний свидетелей потерпевших, со стороны потерпевших, то, что на месте происшествия, как оно было, как, то есть нам в рамках допроса, в рамках уголовного дела, то, что мы допрашивали потерпевшую сторону, из их показаний, из показаний сына о том, что первым требованием, когда в дом вошли, были требования о деньгах, мы вам даем, вот, подтверждаем вот эти слова. Мы тоже были в доме, разговаривали с родственниками. Вы говорите об одной части показаний, да? Но есть показания жены, которая говорит о том, что неоднократно покойно он говорил о том, что давайте поговорим, объясните, что значит, он просил поговорить. То есть если люди требуют денег и пришли с целью ограбления, то, вероятно, они вступают в разговор, чтобы человека склонить отдать деньги. Вместо этого они начали просто избивать, затем убили его.
То есть люди, которые приходят в камуфляже, вооруженные, крепкие ребята, мало и обращаются на «вы». У вас есть деньги, да? Вот в таком плане. То есть это очень мало похоже на простых разбойников, которые вот заходят в дома с целью ограбления. Это цинично спланированное убийство. Вот, к сожалению, факты говорят об этом. И почему эта информация вот искажается? Вы все время говорите, что речь идет об ограблении, о том, что они деньги просили. Но о том, что они не вступали в контакт на тему денег по показаниям жены погибшего. Вот об этом вы как бы не говорите в СМИ, этой информации нет. И у людей складывается впечатление, что деньги – цель. Но мой коллега Джанар сказал, на самом деле у этого человека не было таких денег, за которые можно было бы прийти. Это первое. Потом, почему вы не объявили план перехват, хотя показания сына четко говорят, что возле дома в ночное время был пикап темного цвета и Прада джип. То есть у нас не так много пикапов темного цвета. Это вообще нетипичная для нас, скажем так, машина, да, марка. А почему вы сразу в тот же день не объявили план перехват по поиску этих машин? Вот, спасибо за вопрос. В части пикапа и Прада эти автомашины установлены. На пикапе приехали сотрудники патрульной милиции, которым поступил вызов. Этот человек, который был за рулем этого пикапа, привез на место происшествия сотрудников милиции. План перехват был объявлен. Все посты были согласно дислокации, были выставлены. В тот же момент, как поступил звонок, как поступил сигнал, нами эти мероприятия были неотложно приняты. Первоначальные мероприятия были. А сотрудники милиции как быстро приехали? Через сколько минут? В течение 7-10 минут приехали они. 10 секунд. Но дело в том, что сын потерпевшего выпрыгнул в окно, ушел к соседям, и они в тот же момент с соседями через буквально несколько минут в окно смотрели и видели, что уже стоял пикап. То есть как сотрудники могли приехать? Это было 1-2 минуты. В пределах вот этих ваших, это не было в пределах 1 минуты. Нами проводились на месте следственный эксперимент. Мы по часам по всем сверивались. В конце концов, вот в части водителя пикапа и Прада личность этих водителей установлена, они отражены в рамках уголовного дела, допрошены. А табулеграмма разговора, человек разговаривал возле машины по телефону, это легко установить. Вы получили? Вот до этого, господин Отакаев, как говорил до этого, уважаемый депутат, вот, в рамках этого уголовного дела, в рамках полученных санкций суда, согласованно с Генеральной прокуратурой, нами вот в этом направлении ведется работа. И не только в части вот этих табулеграмм, которые были звонки, но и в целом. Рахмат. Кийинки сөз депутат Бакиров Мирлан Исакбековичте. Рахмат, урматту Дастан Арсбекович. Данияр Сатарбаевич, мен бул жерден. Мен азыр биографияңызды карап чыктым. Сиз жумуш кызматыңызда оперуполномоченный көп, мындай негизинен Бишкек шаарында Чүй областында иштепсиз да. Мындай жатканда ушул жердеги коён жатагына чейин билесиз деп ойлойм. Ошол жерде 2 кабат, 3 кабат үйлөр бар деп атабыз. Жолдо, камера, видео, көзөмөл, байкоодон бир нерсе табалдыңыздарбы? Рахмат берген сурооңузга. Бүгүнкү күнү ошол жердин бүт жан коңуштун толуу менен Чүй областы менен Бишкек башкы башкармалыктын кызматкерлери менен жөө пеши подворун обход кылып аныкталган 51 видео көзөмөл камералар аныкталып, ошол үйлөрдүн ээлеринен өздүкүндө ниет менен берилген видео тасмаларын бүт баарын көчүртүп алып туруп, толугу менен каралып, ошол жерде мындай шектүү болуп же окшош машина болобу, ар бир өткөн киши толук суроктор жүргүзүп иштерди алып баратабыз. Азыркы күндө алынган 51 видео тасманын бүт записьтерин 10 күн артка дээрлик көрүп туруп, ошо кылмыш болгон күндөн баштап артка да 10 күн артка кайтып туруп текшерип бүт баарын көрүп атабыз. Кийинки эгер кандайдыр бир күбөлөр болгон болсо, коңшусулар болобу, башкасы болобу, күбөлөрдү коргоо системасы бизде кандай иштейт? Алар кандай корголуп жатат? Күбөлөрдү коргоо деген бул жерде бизде мыйзам бар, ал мыйзамдын негизинде ушул ички иштер министрлигинде бир башкармалык түзүлгөн, управление по защите свидетелей деген. Бүгүнкү күндө ошол күбөлөрдү коргоо жумушубуз толук кандуу алып барылып турат. Эгер де бизге кылмыштын негизинде күбө болобу же арыз менен кайрылган киши болсо, ошол эле кылмыштын иштин негизинде тергөөнүн кайрылуусу боюнча ошо күбөлөрдү коргогонго иш чаралар алып барылат. Эми урматтуу Данияр Сатарбаевич, биз сизге ишенебиз.
парламенттен дагы шыккан жогорку кеңештин төрагасына дагы кайрылып болгон жеке көзөмөлгө алып берсеңиз деп. Мен ойлойм, жогорку кеңеш дагы көзөмөлгө алып турат. Эң биринчиден кыргыз жараны, экинчиден жогорку кеңештин депутатынын иниси, кыргыз республикасынын башкы прокурорунун иниси болуп атат. Ошондуктан ар кандай баягындай саясий жана башка деген ой пикирлер чекит коюш үчүн Исхак Абсамович айткандай ушул ишти ачып коомчулукка далилдеп кылмышкерлерди таап берсеңиздер, мындай жалпы МВД системасынын жарык жүзү жарык болобу деп ойлойм. Рахмат сизге. Рахмат, түшүндүм сизди. Рахмат. Кийинки сөз депутат Иманалиев Каныбек Капашевичте. Урматтуу министрдин орун басары, сиз айтып атасыз, пикап 10 мүнөттөн келди деп. А маркумдун уулу абай айтып атат, атасын аткандан кийин ал качып кетип 8 секундтан кийин кайра келсе пикап турганда. Ушундай кандай түшүндүрө аласыз? Пикап бул сиздердин кызматкердик экен, бирок ал кырсык болгондон кийин 8 секундда ушул жерде келип калышы мүмкүн эмес го дейм. Жок, кечирип коесуз. Кане Капаш, ал жерде 8 секундада да келген эмес. Ал жерде кылмыштын сурактары бар. Үйт баягы потерпевший тарабынан баягы маркумдун уулун сурабыз, ошол жерде үйдүн күбөсүн сурабыз, баягы үйдүн кошуна үйгө кирип ачкан кишинин сурабыз. Бүт далилдердин сурактары бар протокол. 8 секунда эмес ал жерде. Экинчи суроо, жана сиз айтпаңызбы, чүйдөн ушундай талаптоно каракчылык кылган 40га жакын факты бар депчи. Ошону кылгандын баары жанагындай камуфляж менен жүргөнбү? Же жок, жок, жалпы бети ачылбаган каракчылыкты айтып атабыз биз. А ошо камуфляж менен кылмыш кылгандар канчада? Камуфляж менен быйыл мына Панфилов районунда бир кылмыш болгон, бирок кылмышкерди ошол жерде потерпевший тарабынан баласы болсо жардам берип мынтык менен атып салган ошол жерденчи. Бирок болсо ошол кылмышкердин бүгүнкү күнү тиешелүү деп туруп, мүмкүн эски үскү байланыштары бар деп туруп текшерүү иштерди да ушул катарда текшерип карап атабыз. Катуу айтсаңыз болбойт. Үчүнчү суроо, сиз бир негизге таянып атпайсызбы? Атаарда өлтүрөөрдө акча сураган, ошол себептен саясий мотив жок деп. Андай болсо Садыркуловду өлтүрөөрдө акча сурап туруп атып койсо саясий мотив жок болуп калабы? Жок, кечирип койсом бул мындай да, ошондой жамандыкка барган кылмышкер аны отвлекет, алдоо үчүн да бөлөк сөз айтып коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн аны элге жарыя кылбай турсаңыз да, биз саясий мотив бар деп айткан жокпуз да. Бирок силер да аны опроверж этпей туруңар да. Бир эле сөздүн негизинде саясий мотив жок деп айтканга негиз жок да. Себеби кылмышкер акча сураган деп. Кылмышкер келгенде эмне максат менен келгенин айтпайт да. Сөзүмдүн соңунда мына машине фиксация болду, ок бар, пистолет бар, күбөлөр бар. Тапканга толук негиз бар деп ойлойм. Биз сиздерге ишенели, таап бериңиздер. Болбосо бул Кыргызстанда резонанс болгон иш. Рахмат, Кани Кубач. Албетте билип турабыз, резонанс болгонун билип туруп, ошон үчүн толугу менен аракеттерди кылып атабыз, иштейбиз. Рахмат. Кийинки сөз депутат Шернияз Садыкта. Урматтуу министрдин орун басары, мына сиздер жанадан бери суроо бергенде айтып жатасыздар. Айта албайм. Айта албайм, айта албайм. Мен да түшүнөм, анткени бул купуя. Бирок бир таң калыштуу нерсеси, бир нерсени так айтып атасыздар да. Саясий маселе жок. Эгер изин таппасаңар, кылмышкерди кармабасаңар, сиздин сөзүңүзгө караганда таптакыр эле эчтеке жок экен азырынча. Эч нерсе жок экен. Абада калкып жүрүсүңөр. Мен туюмума карап айтып атам да. Анан айтасыз, бирок саясий маселе жок дейсиз. Эч ким таппаптырсыз. Бул эмне саясий маселе болуш үчүн сиз мына жанагы сөзгө таянып атасыз. Акча, акча деп айтылган сөз депчи. А экинчи жагын мына Никитенко айткан, таптакыр чыгарбай атасыңар, керек эле сүйлөшөлү деп айтылган сөз болуптур. Ага карабай өлтүрүлүп атат. Анан эле бир жагына таяп эле акча деген маселе болду, ошон үчүн бул саясат жок бул жерде деп атасыз да. А эмне саясат болуш үчүн ал өлтүргүч, киши өлтүргүч эмне ошол жерден микрофон алып барып сүйлөш керек беле, бул саясий заказ деп. Ошондо гана силер саясат, саясий мотив бар деп айта аласыңарбы? Туура эмес да бул, адистик эмес бул биринчиден. Экинчиден, мына ушул жерде биздин бир коллегабыз, жогорку кеңештин депутаты аксакал, бул саясий себеп деген күйүп бир тууганга күйөт да, Аида Жеңишбековна айтып атса 10 күндөн бери табылбай, 20 күндөн бери табылбай ушул иш, албетте күйөт бир тууган жакын жоготуп. Бул шизофрениянын жеткен чеги деп айтып. Маалымат чыкты ошондойчу, урматтуу коллегалар. Илгери кыргызда жакыны өлгөндө кайрат айтчу, сабыр кыл, кайрат кыл деп. Бүгүнкү күндө жакыны өлгөндө да каргыш айта башташты.
жакын өлгөндө табалай башташты. Бул мындай туура эмес. Мындай туура эмес. Эртерек мына аз саясатка айланып атасыз бул нерсени. Эртерек тапкыла. Тапкыла. Болбосо айтууга себеп бар деп ойлойм. Жарайт, түшүндүм сизди мен, жарайт. Рахмат. Кийинки сөз. Процедурный, 6-й микрофон. Достан Артисбекович, МВД өкүлү тарабынан тагы эмес маалыматтар кетип атат. Мен мисалы эки эле маселени айтып койдум. Үч киши кирди деп атат. Бул андай болгон эмес. Бул бир. Күбөлөрдүн показаниялары ошол жөнүндө. Үч эмес. Андан көп. Экинчи маселе жана 8 секунд деп айтты да. 8 секунд болгон. Бул киши следственный экспериментте балким катышпаган үчүн айтып атат. Атайын ошо тергөөчүлөр менен следственный эксперимент кылганда 8 секундда абай чуркап келип атат кошунасыныкына и карап атат. Ал карап пикап турат деп айтканын кошунасы подтверждать этип атат. Показаниясында айтып атат. Милицияларга айтып атат. Абай айтты мага пикап турат деп. Ал кезде милициялар келе элек болчу. Анан бирок азыр туура эмес маалымат кетип атат. Анан мен суранат элем, азыр 47 болуп калды, обедке чейин үлгүрбөй калышыбыз мүмкүн. Убакытты урматтуу депутаттар созуп койсоңуздар, мен дагы мага уруксат берсеңиздер, мен выступление кылайын дедим эле. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Момбеков Рыскелди Чыныбековичте. Рахмат, урматтуу Данияр Сатарбаевич. Кандай гана кылмыш болбосун, ал тоночулукпу, каракчылыкпы, саясий кылмышпы, катарда кылмыш бол, кылмыш. Кырсык. Кыргыз кыргызга душмана дагы кырсыкты каалабайт. Кырсыкты баскан кишини дабалабайт. Кырсыкты кылмышты баалабайт. Анан айтыңызчы, муну тергөөнүн купуялуулугу дейсиз да. Тергөөнүн купуялугун ачыктаган кишинин жоопкерчилиги каралабы? Каралат, албетте. Сиз азыр анча мынча ачыктап жиберген жоксуңбу? Жок. Сиз айтпадыңызбы? Акча талап болгон, ошон үчүн саясий мотив жок. Акча талап болгон, сурак протоколдо. Бул тергөөнүн маалыматы да. Жок. А сиз тергөөнүн маалыматты ачыктап атпайсызбы? Бул жерде бул ачык-ачыкка маалымат берилет ал. Андан башка ыкчам иштерибиз, алып барган иштерибизди биз сыртка чыгара албайбыз. Анан муну саясатта тосто бул кандай болгон күндө дагы бул саясатчынын бир тууганы. Айда анан кызматы бул саясий кызмат. Анан кара басып турган кишини бул каралган өзү акмакчылык, надандык. Анан саясат кайлатып аткан ириде МВД өзүңө болуп атпайсыңарбы? Саясат жок деп атасыңар. Саясат жок дегендин өзү бул тактоо эмес, бул мактоо эмес, бул актоо болуп атпайбы? Актанбай тургула да. Тергөөчүнүн бүтүмү бул соттун өкүмү эмес. Соттун өкүмүнөн башка тарыхтын өкүмү болот. А балким 5 жылдан кийин бул саясий буйрутма болгон болсо, анда кандай болуп калат? Ошон үчүн алабармандыкка, аша чыккандыкка барбаш керек да. Саясат жок дегенден кийин бул өзү саясатка айланып кетти. Бүгүн күн тартибибизге киргизбейт деген оюн өзү саясат болуп кетти. Саясий боекту боеткан өзүбүз боло атпайбызбы? Данияр Сатарбаевич, кыргыздын башында деги эле кандай гана адам болбосун кара баспаш керек, кайгы каптабаш керек, кырсыкка чалынбаш керек, болбош керек. Ал ар кимдин башында. Өлүм менен өмүр адамга бир гана жол берилет. Ушул жерде аяры мамиле кылыңыздар. Сиздер ириде иликтеп табып келсеңер акыбетиңер жогору болот. Биз депутаттар саясатка айланып аткан жокпуз, өзүңөр саясатка айланыпсыңар. Ошон үчүн бир ыкчам иштерди жүргүзүп ишти иликтеп жириктеп берет деп ишенем. Жарайт. Рахмат. Айда Жеңишбековна, табылга чык, жазылсаңыз болот да. Азыр сөз берүүчү суроо берүүчү депутат Рысалиев Зарылбек Кылычбековичте. Данияр Сапарбаевич, берде сиз айтып атасыз, ошо 7-10 мүнөттүн ичинде опер группа барды деп, туурабы? 7-10 мүнөттүн ичинде опер группа болгондон кийин сообщение 102 аркылуу келген да, туурабы? ГУПМ, опер группа эмес, ГУПМдин ГУПМ аркылуу келгенден кийин 7-10 мүнөттүн ичинде барганда берде ит колдонулдубу? Ит колдонулду. Ит эч кандай результат алган жок. Ит болсо көчөнүн берки башында токтоп калды. Мындайча айткан талаанын көзүнө чыгып туруп, ошол жерден из үзүлүп атат. Ал жерден болсо биз бүгүнкү күнү шек санаган бир ошол жерден бир унаа күтүп турган деген бир версиябыз бар. Ошол жерге чейин ит из менен алып барган, аны токтоп калган. Хорошо, экинчи суроом. Муну 7-10 мүнөт болгондон кийин кылмышкерлер ошол неме жабырлануучунун үйүндө канча мүнөт болгон? Сиздин болжолуңуз боюнча. Бул жерден кылмыш башталганда бирден 30 мүнөт өткөндө киришкен.
келип төрөлү байкын жерден маркум менен бир алышып кетишкен, бир кылмышкер алышкан. Жок, ошо канча мүнөт болгондо примерно канча мүнөт болушкан үйдүн ичинде ал 10 мүнөткө жетип жетпеген. 10 мүнөт, 10 мүнөттүн ичинде кылмышкерлер 10 мүнөттүн ичинде ошо потерпевшинин үйүнө болушкан туурабы? Болгону. Ошо жерден эми баягы кандай силеттер алынды? Отпечатка пальца. Урматтуу Зарлы Кылычбекович, баягы жерден кылмыш болгон жерден толук кароо жүргүзүлгөн. Кароо жүргүзгөндө 6 из алынган, кол издери алынган, бирок болсо дактилоскопия экспертиза жүргүзгөндө ал кол издери болсо үй бүлөнүн ошол тургундарына тиешелүү болуп калды. Тиги кылмышкерлер киргенде колдорунда көрсө колгаптары бар экен. Колгаптары болгон, бетинде болсо бет жапкан маскалар болгон. Анан ошол жерден толук кароо протокол жүргүзгөндө 2 гильза менен 1 ок алынган. Бирок болсо экинчи окту болсо издөө аракеттери менен металл искательдердин бери бардык. Бүгүнкү күнү ошол экинчи ок болсо жок болуп атат, ал экинчи октун артынан да иштерди алып барыптыр ошол. Анан сиз айтып атасыз жана алышуу болгон депчи, мушташуу болгон деп. Ооба. Ошондо потерпевшийдин денесинен кандай силеттер алынды? Алышкан учурда берки кылмышкер болсо аял тарабын карап кара, келинчеги менен берки уулун карап турган кылмышкер. Ошол жерден биздин бүгүнкү күнү эксперимент менен кылганда сол колунда тапанча турган. Ошол тапанча менен атканда 2 жолу аткан. 2 жолу атканда бир ок болсо барып туруп колуна тийип туруп, колунан бутуна да өткөн, показательно тийип туруп. Экинчи ок болсо сол тарабынан кирип туруп, оң тарабынан чыгып туруп, ошол денесинен чыккан окту болсо бүгүнкү күнү таппай ошонун артын иштерди алып барып атасыңар. Алышкан адамдын денесинен, уулунун денесинен эчтеке алынган жокпу? Колдорунан? Жок, аны алынды экспертиза, срезин, активой срездерин бүт баарын кылдык ал жерден карап. Эми берди 3-4 адам деп атасыз, туурабы? 3-4 адам болду. 4 адам, 3 адамды үйүнүн ичинен көргөн, сыртта 4-үнчү, мүмкүн да сыртта да 5-үнчү бай машина менен жүргөн деп туруп. Эми бул ачыла турган эле кылмыш экен. Сөзсүз түрдө. Тем более каракчылар, кылмышкерлер 3-4 болгондон кийин, адамды ашык болгондон кийин бул кылмыш жүзү ачылат да. Буга убакыт гана керек кичине. Эми бунун башында ким турат? Кимдин контролунда? УРКО болсо да, МВДдан ким турат башында? Бул тергөө тобун болсо жетектеген өзүм мен жетектеп атам бул жерде. Тергөө тобун көзөмөлдөп. Бул жерде мына кылмыш иликтөө башкы башкармалын жетекчиси, Бишкек шаарынын Бишкек ГУВД, Чүй ГУВД тергөө тобун толугу менен кирген. Башкы башкармалыктардын жетекчилери өздөрү киришкен ушул топкочу. Эми мен сизди билем, сиздин канчалык немелериңиз, опытыңыз бар экен да билем, сиздин ишиңизге ийгилик. Бул ишти эми тезирээк ачып бериңиздер. Берден эми өзүңүз түшүнүп атасыз да. Аида Саленова Жеңишбекованын күйүтү, бул адам жоготулганын өзүңүз билесиз. Бул иштин жүзүн катардагы эле кылмыштуулук деп санаса болот муну. Бирок мындай эжеси жанагындай ишти иштегенден кийин муну элдин арасында резонанс кылбай тезирээк бүтүрүп. Жарайт, түшүндүм сизди. Рахмат. Кийинки сөз депутат Салянова Аида Жеңишбекованада. Дастан Арыспекович, мага лидердин убагын берсеңиз 10 мүнөт. Аида Жеңишбекованада. Регламент боюнча лидердин убактысын добуш менен чечет экенбиз. Анда урматтуу депутаттар, добуш берип койсоңуздар, мен лидердин убактысы менен Аида Жеңишбекованда лидердин убактысын суроп атат, ата мекен фракциясынын. Добуш коем, добуш берсеңиздер. Макул 47, каршы жок, баары 47, катталды 100. Добуш өтпөй калды. Айда Жеңишбекованда өзүңүздүн 2 мүнөттүк убактыңыз бар. Дастан Арысбекович, кайра перерегистрация кылып коюңузчу анда. Болбосо азыр мен 2 же 3 мүнөт сүйлөйүн десем, просто 6-чы микрофон процедура маселе боюнча корректировать этип. Урматтуу төрага, мындай трагедия эч бир регламент процедура менен чектелбейт. Бул адамгерчилик менен чектелет. 3 мүнөт кошуп берип койсоң эчтеке болбойт. Мындай күйүттү эчимге траген эчим көрбөсүн. Кане Капыш, түшүнүп атам, бирок биз эчим чечим кабыл алабыз, чечим кабыл алабыз, угуп коелу, чечим кабыл албайбыз. Мен каршы эмесмин, мен регламент менен иштеп келип атам. Өзүңүз
регламентте талабын сурадыңыз эртең менен. Дастан Арсетбекович, Сураныч, кайра голосование коюп коюңузчу. Сураныч болуп атат, урматтуу депутаттар, кайрадан добуш коем, добуш берсеңиздер. Макул 65, карсы жок, бары 65, каттал 65. Фракциянын төрөсүнүн убактысы сизге берилет, Айлабек Деңишбек улуна. 10 мүнөткө чейин. Урматтуу депутаттар, билесиздер, мен көбүнчө кыргызча сүйлөйм, бирок кечээ кээ бир маалымат кичине туура эмес кетти. Руксат берсеңиздер, мен расмий тилде билдирүү жасап койсом. Уважаемые депутаты, в ночь с 5 на 6 ноября была, как вы все уже знаете, пролита кровь невинного человека, отца двоих детей, единственного кормильца в семье. Отличительной чертой этого человека были труд и скромный образ жизни. Через несколько часов после убийства, в тот же день, МВД заявило о том, что убийство не носит политического характера. Были ли для этого основания? Были найдены убийцы? Были установлены цели, мотив этого преступления? Были получены необходимые свидетельские показания? Что к этому моменту, к моменту заявления было сделано? Ничего. На руках у МВД не было ни табулеграмм телефонных переговоров, ни видеофиксаций, не говоря об их анализе. Просто даже самих видеофиксаций и самих табулеграмм не было. На руках у них ничего к этому моменту не было. Неужели вы думаете, что следователь Аламединского в начале, Аламединского РОВД или следователь Октябрьского РОВД мог дать такое заявление о том, что дело не носит политический характер? Получается, кто-то управляет следствием и ведет его в выгодном направлении, дает указания, что говорить, что не говорить. Один телесюжет о политическом убийстве начинается со следующих слов. Если распространяется информация о любых иных, кроме политических мотивах убийства человека, то, скорее всего, речь идет именно о политическом убийстве. Ведь хотя бы из формальных, хотя бы из формальных соображений такая версия должна была быть выдвинута. Не говоря о маниакальном политическом преследовании, которое устроено в отношении меня в последние годы, не говоря об этом, есть же десятки уголовных дел, которые возбуждены лично мною. Десятки уголовных дел, десятки людей были привлечены к уголовной ответственности. Хотя бы для видимости, о полноте расследования и объективности расследования можно было выдвинуть эту версию. Целая группа молодых людей крепкого телосложения, вооруженных боевым оружием, одинаково одетых в специальную форму, в масках, в перчатках, в берцах, без объяснения причин нападения, без выяснения отношений, как бывает, без цели завладеть ценными вещами, совершили жестокое убийство. На глазах у отца держали пистолет у виска несовершеннолетнего сына. Если бы эта группа специализировалась на таких преступлениях, мы бы слышали об этом до этого. Но эта группа была подготовлена специально для этого преступления. Для того, чтобы спонсировать такой дорогостоящий заказ, на кон должен был быть поставлен либо политический интерес, либо большие деньги. Значительно больше, чем стоил сам заказ. Подумайте, во что они были одеты, на чем приехали, какое оружие они использовали, сколько их всего было. Такая группа должна была ограбить как минимум миллионера. Однако факты налицо, сотрудники милиции не обнаружили ни дома, ни в банковских ни в банках, никаких денежных средств. Все, что у него было, это две недорогие подержанные автомашины. Улан Салянов не опасался за свою жизнь. У него не было личных врагов, не было крупного бизнеса. У него в бумажнике в тот день было всего 400 сомов. Ведь в противном случае человек бы поставил железные решетки на окнах, человек бы поставил забор высокий, человек бы поставил ворота в конце-то концов.
сигнализация была бы видеофиксация, если бы у него были большие деньги, или если бы он действительно опасался кого-то. Все это говорит о том, что он стал жертвой чужих отношений. Я поминутно восстановила обстоятельства часа убийства. Сын покойного сразу после убийства видел пикап и Прадо. Однако их никто не спешил искать, ссылаясь на то, что в пикапе приехал внештатный сотрудник милиции. Если верить этому, значит, нужно было искать другой пикап. Это же логично. Нужно было искать другой пикап. Сын рассказывает, что пытался разглядеть не только марку, он видел не только марку машины и видел, что это пикап. Он пытался разглядеть номер машины, но номера он не увидел, потому что машина была поставлена таким образом, что номера не видно было. Но он пытался это сделать, потому что он был уверен, что отец не умер. Он думал, что стреляли из газового пистолета, из травматического пистолета, но он даже подумать в тот момент не мог, что отец умер. И поэтому он пытался разглядеть марку машины и номер машины для того, чтобы потом они с отцом вместе нашли этих преступников. Сегодня оболгать, оклеветать неугодного для власти человека не составит труда. Я не удивлюсь, если и убить в угоду власти будет теперь считаться доблестью. Все эти 17 дней, сегодня 17-й день со дня убийства. Мен бугачейин унчуханжок, мунагечу фракция дагана биринчи жолу маселе каралды. Мен бугачейин гуттум, таваттып. Я пытаюсь понять, кто санкционировал это убийство, кто заказчик. Когда вышел приговор в отношении меня по надуманному обвинению, за то, что я не нарушила закон. Не за то, что я нарушила закон, а за то, что я не нарушила закон. В истории Кыргызстана нет аналогов таких уголовных дел. Ни во времена Бакиева, ни во времена Акаева не было таких уголовных дел. И вот, когда вышел этот приговор, прокуратура обжаловала этот приговор. Обжаловала. Оказывается, по сфабрикованному, абсурдному уголовному делу меня не просто осудить надо, но меня, оказывается, надо еще изолировать от общества. Чтобы вот насколько должна быть атрофирована психика человека, насколько должно быть высоко чувство неудовлетворенного возмездия, чтобы просить такое. Я повторяю, по абсурдному, надуманному уголовному делу. Если бы еще было за что. И если все вышеперечисленное мною это политический заказ, то где гарантия? Где гарантия, что убийство, о котором мы сегодня говорим, это не политический заказ. Как видите, это предположение. Я повторяю, это предположение. Без фактов я не буду никого обвинять. Я знаю, что значит быть несправедливо обвиненным в убийстве. Моего родного дядю обвинили в том, чего он не совершал. Представьте, что вас несправедливо, вот так вот вдруг несправедливо начнут обвинять в том, что вы совершили убийство. В политических целях. Повторяю, в политических целях. Мне кажется, такое обвинение, оно равносильно убийству. Она говорит, мен ушундай бирөөнү өлтүрдү дегенден көрө, анан көрө атсалса болмок деп айтат болуш керек, ар бир кыргызды ойлойм да, эгерде ушундай жөн жерден жала жаап бирөөнү өлтүрдү деп атса. Когда перестают работать законы, люди прибегают к тому, к чему, во что верят. Халбек Саляновтун эжеси, менин дагы эжем, өмүрүндө Куран кармап көрбөптүр, бирок Куран кармап алып айтты да. Ким ушул кызды, баарыңар билип атасыңар, мен кайсы кылмыш иши жөнүндө айтып атам. Ким ушул кызды өлтүргөн болсо, ушул кыздын убалы уктатпасын деп кармады да, деп каргады да. Ким кызды өлтүргөн болсо деп. И ким ушул саясий заказдын башында турган болсо, ким ушул саясий заказды аткарып аткан болсо, аларды дагы кыздын убалы уктатпасын деп каргады. Эгерде бир тууганы өлтүргөнү кичине болсо дагы сомнение болсо, өзүнүн бир тууганы ушинтип каргайт беле. Мындан, ушундан артык жаза барбы? Мен ойлойм, мындан артык жаза жок адам үчүн. Ушундай сөздү угуш үчүн. Так вот, могут ли быть вне подозрения те, кто цинично играет судьбами людей? Фабрикует уголовные дела по особо тяжким статьям Уголовного кодекса. Срок лишения свободы, по которым свыше 10 лет. Ради политических интересов способен обвинить человека даже в убийстве человека. Я от таких людей ничего хорошего не жду.
Ложь за ложью, ложь за ложью. Эти люди старательно закладывали фундамент тотального недоверия к структурам власти. Далеко за примером ходить не надо. Возьмите вчерашнее решение Верховного суда по Текебаеву. Если людям дают заказ лишить человека свободы на многие годы, значит, эти люди способны дать заказ и убить человека. Я так думаю. Назовите хотя бы одну причину, почему нельзя так думать. Я больше, чем кто-либо, хочу, я молю Бога, чтобы убийцы нашлись. И чтобы убийство не было политическим. Я больше всех этого хочу. Но сегодня уже 17-й день. Преступление до сих пор не раскрыто. А такие преступления, разумеется, если оно не является политическим, они раскрываются в первые же дни, по горячим следам. И чем дальше, тем всегда меньше шансов раскрыть такие преступления. По наглому и подчеркнуто демонстративному характеру совершения этого убийства напоминает нападение на солдата Нацгвардии в госрезиденции в 2014 году, когда требовали показать дом, где я проживала. И тогда нападавшие были уверены в своей безнаказанности. Ой, метро аскалды. Сами посудите, я еще не говорила, что это политический заказ. Вчера, кстати, информация тоже пошла неверная в средствах массовой информации, но есть аудио, записи фракции. Я повторяю, что я еще не говорила, что это политический заказ, но власть сама дает повод для подозрений. Сама. Первое. Поспешное заявление о том, что убийство не носит политический характер. Искаженная информация о том, что преступники требовали денег. Искаженная, потому что они специально не говорят. В то же время, в тот же момент была допрошена супруга, которая говорила, он умолял, кыхрват ты сюлюшевлю деп. Снятие, игнорирование показаний об автомашинах, на которых приехали убийцы. Снятие записей и видеофиксации во многих местах, только на шестые. Вы представляете, что это такое? На шестые и более сутки снимались записи и видеофиксации. Это что, давали всем сбежать и скрыть следы, что ли, замести следы? Почему так поздно были сняты записи видеофиксации? Я сама ходила по этим камерам и спрашивала у людей, когда приходили. Так видео, говорю, траткен качан алын ваткан, если даже алар коркуп башкача малым атайткан был сюда, техника дейн, техника кен, гургозот икен, когда были сняты эти записи? Все это веские основания для того, чтобы считать, что преступление из ряда вон выходящее. И веское основание для того, чтобы выдвинуть следствию выдвинуть версию политического убийства. Хотя бы для того, чтобы иметь доказательства, чтобы опровергнуть эту версию. Ал версия мечтеш керек-то. А получается, бүгін ал версия мечтельген жоқ-то. Мен айтқаны жоқ-мын, аяғында ұшындай болу. Дебір ал версияны қойу алып, ештеп, анан жоқ, андай болып тұрды айтыш керек-то. Доказательствалар тауыш керек-то ал версия ойынша. Ал версия ойынша, еш нәрсе жоқ. Есть понятие юридическая ответственность, но есть не менее важная ответственность, она называется политическая. Сегодня судебная реформа провалена. Судебная ветвь власти превратилась в управляемую и карательную структуру, в безмолвный инструмент политической расправы. Борьба с криминалом прекратилась. И каждый раз, когда будет совершаться преступление такого рода, с холодной жестокостью, каждый раз власть, по крайней мере, должна иметь мужество признать это, признать вину как минимум в этом. Уважаемые депутаты, Кыргызстан не должен становиться страной политического бандитизма, страной, где легализовано политическое мародерство, где очерняют репутацию безнаказанно, где крадут заслуги и где жизнь, если такими темпами перестанет представлять какую-то ценность. Уважаемые депутаты, мне нужна только правда. Только правда. Именно поэтому я прошу поддержать решение фракции и создать депутатскую комиссию для рассмотрения указанных вопросов. И им ден окульдорн хайрлателем, менин бирле талаум бар, бул кылмышкерлерди табуу маселеси, тапкыла. Бирле талап тапкыла. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Данияр Сатарбаевич, барабарсыңыз болот, сиздин маалыматыңызды уктук. Сунуштар келип түштү, эске алсаңыз,
Мен ойлойм, бул кылмыш ишин дагы аракет кылып тез арада ачканга чоң күрөшөт болуш керексиздер. Сиздерге ишеним чоң зор. Урматтуу депутаттар, фракциянын сунушу бар экен, атам экен фракциясынын комиссия түзүү боюнча, регламент боюнча бул комитетке жөнөтүлөт экен. Ошо сунушту мен комитетке жөнөтүп, тийиштүү комитет карап чыгып, анан палатага алып чыкса болот экен. Урматтуу депутаттар, анда бүгүнкү күн тартибинде маселелер аяктады. Саламатта калыңыздар. Рахмат. Эртеңкиге чейин.